Салмастарбы, Аралаш Мушташ Унернинг Гюрмандара, Енте Спорт каналы, Назар Нздарды, Сколеблуснун, Каркра Джайлюсун, Бурмахчи, Гуздюсун Алган, Нашел Кыргызстан Геремет Джеринде, Веф Илюджети Селекшн Уналта турнире, на Орнал Чаткан Учуро, Алгач Куджуб, Ахназар Айтиев, Джина Ишполот, Мамат Карим Улунун, Ортосун Долот, Кызмат Нздар Долсо, Мин Иркин Абдулаев. Азыр болсам на Эшполот Маматкарим уулу туралы. Маалымат айтып баштады ал паручу, бул жакта микрофон жок, демек анын сөзү бизге көрмандарга жакшы угулбайт болуш керек. Ошондуктан бул мушкер туралы мына мен өзүм эле айтып берейин. Каракулжалык Эшполот Маматкарим уулу Ош облусунун ошол Каракулжа районунда төрөлгөн, өзү 1995 жылы туулган. Бул мушкер, бой 1,74 м, ошондой эле жокердик самбо боюнча спорттун чеберлигине талапкер. Лига спорт клубунда машыгып келет. Адлет Ибраимов. Адлет Арапбай уулу. Мына ошол машыктыруучулары тууралуу маалымат болот. Ошондой эле анын атаандашы көк бурчтан чыккан. Мына сиздердин назарыңыздарда бул Акназар Айтиев. Бул эки жолку Вефтин эки жолку чемпиону, тагыраак ушул эки баскычында ал жеңүүчү аталган. Бирөөсү Веф аматеор жана бирөөсү мына ушул Веф селекшн. Андан сырткары тайбокс боюнча Кыргызстандын чемпиону, эр уруш боюнча спорттун чебери, Pride Team командасынан Елена Шевченко, Чыңгыз Изабеков жана Нурбек Жаныбаевдин шакирти. Мына ушул үч машыктыруучунун кол астында өзүнүн күчүн сынап келген көк бурчтан чыккан Акназар Айтиев. Жана азыр ортодогу калыс мүмкүнчүлүк берер менен ошол замат биринчи раунд башталат. 5 мүнөттөн 3 раундка чейин боло турган таймаштын мына алгачкысы. Ошол замат эле көк бурчтан чыккан Акназар Айтиев мына чабуулду баштаганга аракет жасады эле, бирок Эшполот андан кийинки абалдарда бир топ өзүн ийгиликтүү көрсөткөлдү дагы. Октагондун ортолук бөлүгүн ишенимдүү ийледи эле. Карабастан Акназар мына бутка кирип келип тейкдаун менен атаандашын жерге жыгуу аракетин көрүп атат. Гюрмандар өтө көп мына ушул каркыра жайлоосуна, чындыгында өтө көп гюрмандар келди. Булар ушул атайын кечинде боз үйдө жатышып, бүгүн эрте менен туруп эми ушул жайлоодо таза абада, экзотикалык абалда ушундай беттешти өткөрүп атышат. Жана экөө тең азырынча бир топ активдүү, өтө динамикалуу таймашты сунуштап аткан учуру чүү дегенде эле Эшполот Маматкарим уулу чабуулга чыкты эле. Андан кийин Акназар Айтиев ортолук бөлүктү ээлеп алган. Ушун толтуруп кайрадан Акназар соккуз аткан учурда каршы эптинден Эшполот аны кармагысы келип жаткан мезгили бири бирин изилдеп чалгындап толтурган жок. Беттеш башталары менен эле ошол замат бири бирин качырып кирип арышты. Мына чыныгы кыргыздын керегине жарай турган, кыргыздын желегин көп жерде желбирете турган биздин мына ушул жаш мушкерлерибиз деп айтсак болот. Акназар 1997 жылы төрөлгөн. Ал Эшполотко караганда 2 жашка кичүү. Азыр болсо мына бир топ активдүүлүгүн көрсөтүп баштаган Акназар атаандашынын артына дагы өтүп кетти. Эми ушул жерден өзү аркылуу жерге чаап тейкдаун менен беттеште андан ары өзүнүн үстөмдүгү менен өткөрүү же иш жүзүндө андай эмеспи, тескерисинче азыр колун алдырып коюшу толук ыктымал. Мына ушул жерде Эшполот Акназардын колун артка кайрып бара жатат. Сол колун эгерде чындап эле ушул артка кайрып кете турган болсо, албетте беттеш убактысынан эрте бүтүп калышы толук ыктымал эле. Бирок бул ыкма аягына чейин ийгиликтүү ашкан жок. Ошентсе деле дагы деле мына сол колу бир аз артына кайрылып турат. Бул ыкманы аягына чейин колдонгонго мүмкүнчүлүк болот болду экен. Калыс бул жерде беттешке аралашып кетти дагы, ушул жерден токтотту. Таң калышты. Калыс демек бул жерде Акназар Айтиевтин колу чындап эле кайрылып кетти деп таймашты токтотуу чечимин кабыл алган болсо, бирок иш жүзүндө Акназар Айтиев эч кандай бул жерде маселе болбогонун жана беттешти
Бектеште жеңилип берин дегенге барбаганын айтты дагы. Ошентип кайрадан эле үстөмдүк ушул эш болот Маматкарим уулунда. Болуп атат, бул ирет эми колун кайруу эмес, ушул муунту ыкмасын колдонууга аракет жасайт. Беттештин төрүнө дагы жок, бул биринчи раундун бүтөрүнө дагы 2 минутадан бир аз азыраак убакыт бар. Андыктан ушул ыңгайсыз абалда калган Акназар көпкө чейин абалды оңдой албай атты эле, бирок азыр атаандашты далыс менен жерге жаткырып өзү ушул активдүү чабуулга чыгуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болчудай болуп турган, бирок азыр колун алдыруу иши ыктымал. Ушул эш болот Маматкарим уулу уламдан улам ушул колун кайруу же болбосо муунту ыкмаларын колдонууга аракет жасап олтур деле. Аягында Назар Айтиев мына бир нече ирет бет талаштыра сок узатуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп калды. Жана торчону кармаш керек, мына ошондуктан калыс ал жакта мына бизге азыр жакын каралыктан көрүнүп аткан ушул темир зымдарды кармаган учурда акырын колго чаап коюп атканы бул жөн жерден эмес. Жада калса мындай учурда кайра кайталана турган болсо эреже бузуу катталып сары кагаз дагы берилет. Сары кагаз бул албетте бир нече упайды жокко чыгарып салат дагы. Демек ошол бир раундду атаандашыңа алдырып ийгенге барабар болуп калат. Же болбосо кечке чейин эреже бузуу катталып өрө турган болсо анда беттештен арта калышы ыктымал. Азыр мына кайрадан эле Акназар Айтиев бет талаштыра соккуларын узатууда бир нече сериялуу чабуулдар көбүнчөсү ушул бул жерде мына боксту эске салган ыкмалар орун алып атат. Мына ушул Акназар Айтиев көбүнчөсү колу менен узатылган соккуларга басым жасаса эш болот. Колу бутун кайрып кеткен кетүү мүмкүнчүлүктөрүн колдонуп аткан. Мына баш аягы жок соккулар жана үстөккө бостук чабуул орун алып атат. Эми 7 секунда чыдап коюшу керек, андай болсо мына дээрлик бир 2-3 секунда калган учурда эле беттеште бул раундду токтотту. Чоң баледен азыр эш болот Маматкарим уулу чоң баледен аман калды деп айтсак болот. Биринчи раундун алгачкы жарым бөлүгү ушул эш болоттун үстөмдүгү менен өткөн болсо, ал эми акыркы бир жарым минута толугу менен Акназардын пайдасында калды. Жана ошентип эми ортодогу тыныбу соңуна чыккандан кийин экинчи таймды баштоо алдында турабыз. Негизинен калыстар эки тарапка тең упайларды кенен бере турган учур ушул биринчи раундда кезикти деп айтсак болот. Ушунчалык кооз, демек бул 57-чи UFC 57 Selection 16 турнири өтө жакшы таймаш менен башталып атат. Бири бирине толугу менен шай келген мушкерлер. Кызыл бурчтан чыккан бул эш болот Маматкарим уулу, ошол болсо кара кулжадан болот. Ал эми Акназар Айтиев мына көк бурчтан чыккан мушкер, ал Кыргызстанда, албетте Кыргызстанда жана Бишкек шаарында төрөлгөн. Ошондой эле алып баруучу аны тааныштырып жаткан учурда мына ушул кара колдон деп айтты дагы. Күйөрмандардын бир топу колдоосуна ээ болуп атат. А чындыгында мына ушул өтүү кара колдон болушу толук ыктымал. Экинчи раундун биринчи минутасы ошентип көз ачып жумганча артта калды. Жана бул ирет дагы эш болот Маматкарим уулу алгачкы мүнөттөрдөн баштап түдүлүгүн ишке ашырып баштады эле. Азыр ушул жерден колун алдырып коюусу ыктымал, бирок кутулуп кетти эш болот Маматкарим уулу. Бирок дагы деле болсо бир колун кармап турат. Болгону оң бутун ары жака өткөрүшү керек эле. Мына сол бутун атаандаштын моюн тарапка өткөргөнү менен оң бут өтпөй калып, ошон жыйынтыгында ал ыкма ийгиликтүү ишке ашпай калды. Экинчи раундда деле мына ушул атаандаштын үстүнө чыгып алганына карабастан эш болот Маматкарим уулу мына колун алдырып кое жазаганын эске ала турган болсок, ошентип бул раунд эле тең ата орун алып атат. Эң башкысы Акназарды эми эш болотту тургузбашы керек. Ал туруп ала турган болсо колу менен узаткан соккулары өтө мына кубаттуу жана таасирдүү экенин биринчи раундда Акназар толугу менен байкады. Ошондуктан мүмкүнчүлүк болору менен
атандашты партерге жаткыру алууга иш болотун аракети жөн жерден эмес. Тыныгуу учурунда деле ал өзүнүн секундантары тарабынан мына ошол сөздөрдү толугу менен ошол кеңеште алган болушу керек. Ой, азыр тескерисинче мына Ишболот соккусу Акназарга таамай тийди. Биринчи раундун аяк жагында Акназар өтө көп соккуларды ишке ашырып аткан эле. Азыр колун кайрып ыкмасы бул жерде ишке ашып кетет болду экен. Бул ирет буттарын дээрлик туура кармагандай болгон, ошентсе дагы жок. Бул жерден эми колун кайрып кетиши мүмкүн эмес. Жана Ишболот сол колу менен соккуларды уламдан улам узатып атат. Анын сол колу ачык, оң колун кармап турат. Ал эми сол колу менен бардык соккулар болбосо дагы ушул бир нече чабуулга чыгып ошолордун арасынан бирөөсү же экөөсү өтүп кетиши толук ыктымал. Тизе менен башка сокку узатканга болбойт. Тизе менен башка сокку узатканга болбойт. Албетте VIF глобалда эрежелери бир аз башкача, ал эми VIF селекшнда эрежелер VIF глобалдан айырмаланып турат. Анткени булар VIF глобалда өтө тажрыйбалуу мушкерлер чыкса, VIF селекшнда жаңы гана өзүнүн карьерасын баштап келе жаткан мушкерлердин беттештери көбүрөөк орун алат. Ошондуктан ден соолукту биринчи орунга коюш керек болот. Мына жыйынтыгында упайлары алынып салынды. Ошентип упайларды эскертүү берилди дагы. Баш сөөктү көздөй тизе менен жерде жаткан учурда сокку узатканы үчүн. Ошентип эми Ишболоттун бир топ аракети текке кетти. Бирок ага карабастан бул түздөн түз ушул таймашта утулуп калды дегенди түшүндүрбөйт. Жана мына соккуларды карап көрүңүздөр. Акназар Айтиев бир топ активдүүлүгүн баштады жана анын позициясы да ыңгайлуу. Дагы бир жарым мүнөттөй чыдашы керек болот. Ишболот Мамат Карим уулу мына ошондо бул абалдан кутулуп кетпесе, мындай жерден дагы бир нече соккуну өткөрүп алышы толук ыктымал. Азамат кандай шамдагай экенин Ишболот далилдеди. Бир көз ирмемде ордунан туруп кеткенге мүмкүнчүлүк алган. Жана эми бутка кирип барып тартам деген болсо, бирок эми 5 мүнөттөн 2 раунд бою өтө динамикалуу, ылдам беттешти өткөрүү бир топ эле кыйын. Канчалык күч сарпталарын, канчалык энергия кетерин ушул беттешке чыгып жүргөндөр чындап жакшы билет. Оңой эмес ушул 10 мүнөт бою интенсивдүү кыймылдоо. Ал дайыма эле бардык мушкерлердин колунан келе бербейт. Ошондуктан азыр бул жерде кыймыл аракеттер бир аз жайлап калды. Акназар Айтиев акырын мына торчого жөлүнүп алып турган мезгилде калыс ордунан туруп туруу абалында беттешүүнү өткөрүүсүн демек буйурду. Ал учурда экинчи раунд дагы соңуна жакындап келе жатат жана экинчи раунд аягына чыкты. Кайсыл бир мушкерди көз көрүнөп алдыга озуп чыкты деп айтуу өтө кыйын, бирок биз мына ушул кайтылуудан байкап алалы. Жана ушул экинчи раундда Мамат Карим уулунун упайын алып салганын эске ала турган болсок, Айтиевде көбүрөөк упай болушу керек эле. Бирок бул жерде башкача чечим чыгып кетти. Анткени Акназар Айтиев беттешти улантуудан баш тартты. Мына ошондуктан жыйынтыгында Ишболот Мамат Карим уулу VIF 57 Selection 16 турнирнин жеңүүчүсү аталды. Булар мына ушул 57 килограмм салмак чен бирдигинде беттешти дагы. Ушул жеңил салмактын жеңүүчүсү Ишболот Мамат Карим уулу Ош облусунан, Кара Кулжадан. Бою 1 метр 74 сантиметр, өтө салмак кууп бул жака келгени байкалып турат.
беттешке өте жақшы дайырдыңған. Мұна азыр рәсми чешімде чығарды. Ошыл Ақназар Айтиевтен таймашты улантудан баш тартқандығына байланышту. Байланышту, шынтып Ешпулот Маматкарим улы бұл беттештен женгүчісі аталды. Мұна рәсми өкілдер жергілікті мұна ошыл облысын, райондын жетекчілері алар бүгінгі беттештерде әлбетте сыйлық тапшыру әзімдеріне дайма қатышып тұрады. Ошентип ВЕФ 57 Селекшн 16 турниріндегі екінші жұққа біз келдік. Бұлар болса Мирбек Асеков менен аның атандашы Адлет Ибраим Джан Улы. Қызыл бұрштағы мұшкер бұл Адлет Ибраим Джан Улы. Өзі бұлдағы Қарақұлжадан болот. Ошындайле беш сарыда іштеп ошол жақта емгектенген Лига спорт клубының өкілі. Түгел Арапбай улының қоласында машығып келеді. Жана аның атандашы Мирбек Асеков Қарақолдон. Бұл әлбетте Скөл облысында бұл отқанын еске ала тұрған болсақ, еме Қарақолдық Мирбек Асековқа күйермандар көрік жан тартып сүреңгі алып жатқаны жөн жерден емес. Акула спорт клубының өкілі Марат Токтакунов бұл Мирбек Асековтың машықтырушысы. Мирбек Асеков 1 метр 67 сантиметр. Адлет Ибраим Джан Улы 1 метр 70. Андықтан екеуінің ортосында 3 сантиметр айырма бар. Салмақтар олсы бірде бұлар 61 килограмм салмақ чен бірдегінде беттеш отады. Қайрадан есіңіздерге салып қойылымда көк мейлей чен. Экрандан қызыл мейлей чен көрітті. Нашыл қызыл мейлей чен ал Адлет Ибраим Джан Улы. Әлеме қарама қарш тарапта тұрған шол өзінің мейлейінде көк байламтамен жүрген ал Мирбек Асеков. Жана бұл реттағы беттеш чүдегенделе чауылменен башталды. Екі мұшкертен таптақыр қайра артқа тарт чуда емес. Жана Адлет орталық бөлікте елеп Мирбек Асековты ақырындап бұрышқа мұнтақап келе жататына. Адлет демек қара чолықшым менен әлемі қызыл ақ чолықшым кейіп жүрген ал Мирбек Асеков. Ошындығында ажақшылап ажыратса болот. Оқиясы өті бат өнігі тағы кемесе соққызатып кемесе чауылды екенін бір көзірмемде ажыратып байқалай қалған үшіларда ғалбетте кездешет. Екі өтен жалан қолыменен соққызатып атышат. Бір-бірін қармап жерге чау алу ойында жоқ білім. Емі ғана ал ішке ашаштады Әділет Ибраим Джан Улы тараптан. Мирбек Асековты жерге жығып алды дағы. Азырынша соққызату мүмкіншілігіне ие болу елек. Позициясын жақсыртышы керек. Башын үйді көтеріп албаса мұндай жерден анча-мұнша бүйрек талаштыра соққылар ұзағанменен алардың ал соққының қуаты жоқ деп айтсақ болады. Мына еми ғана башын шығарып алды. Андан соң еми ұшыл жерден соққыларды ұзатқанға әрекет жасы болады. Ақырқы жылдарда ережесі сейруруш ұшыл аралаш мұшташ өнері болып көрбігінде секірік жасады дағы. Қазір дерлік бардық мұшкер ұшыл атандашының астында қалған ұшырда өзін қандай алып жүріні өте жақшы білет. Ошондықтан сөз түрде дауысыменен жерде жатып қалса еле ал мұшкер таяқ жеп қалады, же болмаса соққы жеп қалады дегенден әлбетте алыс болушыбыз керек. Айрықша Қырғызстанда болып көрбегендей бұл спорттың түрі өнікті. Жана ушундай эле түгөл Арапбай уулу сыяктуу тажрыйбалуу ушундай машыктыруучулар бар. Алар ушул Лига спорт клубу, Акула спорт клубунун өкүлдөрү азыр. Андан сырткарыда бир нече ушул спорт клубтар бар. Алар чыгарган мушкерлердин баары ушул стандарт деп коебузбу жок дегенде ушундай туруу абалында жерде жаткан учурда өздөрүн кандай алып жүргөндү өтө жакшы билет, жакшы даярдыктан өтүшөт. Ошондуктан мушкерлердин көз көрүнө эки мушкердин бирөөсү артыкчылыкка ээ болуп кеткенине биз өтө сейрек күбө болуудабыз деп айтсак болот. Экөө тең биринчи учурда қолы менен ғана соққы ұзатуға әрекет жасап жатқанын екінші рет айланып тепкенге
Адлет Ибраимджанов улу батынды, бирок ал азырынча максатына жете элек. Албетте дистанциядагы эки мушкер өтө жакшы сезип турат, өздөрүнүн ыңгайлуу аралыкты сактап алышты дагы. Мындай учурда айланып тепкен соккуларыбыз кол менен түз жада калса жеп сокку деле өз максатына жетиши өтө кыйын. Лоу-кик ал учурда Мирбек Асековдун аткаруусунда болду. Жана кайрадан сол тараптагы Джонсонду көздөй Бюрмандар Мирбек Асековду алга сүрүп атат. Иш жүзүндө болсо албетте мына ошол сүрөнгө алганчалык үстөмдүккө чыгуу азырынча Мирбек Асеков тараптан болбой жатканы белгилүү, бирок ошентсе дагы лоу-кик бир нече ирет өз максатына жетти. Мирбек Асеков 3 сантиметрге кечүү мына көк мейлейчен кызыл чолок шымчан мушкер адилетке караганда 3 сантиметрге кичүү жана колу дагы бир аз кыскараак, ошондуктан мындай туруп сокку узатууда негизинен адилетте артыкчылык болушу керек эле. А иш жүзүндө биз Мирбек Асековдун лоу киктерин көрүүдөбүз. Калыс болсо эми активдүүрөөкү беттеште алып барууга буйруп атат. Ого, азыр мына бул хайкик. Хайкик болсо Адилет Ибраимжан уулунун аткаруусунда, ушул ылдыйкы ийекке ылдыйкы жакка аз жерден таамай тийип кете жаздады. Андай болсо терең нокаутка Мирбек Асеков кетип калышы толук ыктымал болчу. Сол буту менен кайрадан лоу-кик. Джонсон оң Джонсондун сырткы тарабына сокку узатып атат. Эки тараптан тең лоу-кик жана ошол эле учурда колдор менен сокку узатуу аракеттери көрүлүүдө. Каршы эркинде Мирбек Асеков иштегиси келет, же болбосо экинчи номер менен ал таймашты алып барууда. Акырын артка чегинип туруп кези келген учурда каршы эркинден сокку узатууну көздөйт. Ал учурда Адилет Ибраимжан уулу ичке кирип келди дагы, бирок жерге жыкканга жетишкен жок. Азыр жыккан учурда деле менин оюмча бир ийгиликтүү аракеттер жасаганга жетишпейт, себеби убакыт соңуна чыгып калды. Биринчи раунд аягына жетти. Андыктан бири бирин сыйлап атат азаматтар. Мына ушундай анча-мынча түшүнбөстүктөр болуп кетсе ага карабастан эки мушкер тең бири биринин эмгегин сыйлап ушул беттешке даярданганын канча маңдай тер төккөнүн жакшы билет. Ошондуктан биринчи раунд соңуна чыккандан кийин эки мушкердин бирөөсү сокку узатып ийгендей таасир калтырды эле. Алар ошол замат бири бирин түшүнүп алды жана экинчи раунд башталды. Мына кайрадан экинчи 5 мүнөттүк бул учурда биринчи раундда кайсыл мушкер артыкчылыкка ээ болгонун айтуу чындыгында кыйын, бирок ушул Адилет Ибраимжанов бир топ активдүүрөөк болду. Ал эми Мирбек Асековдун ушул 2-3 лоу-кик соккусун гана эске албаганда азыр кайрадан мына ушул лоу-кик менен беттеш башталып турат. Экинчи раунд активдүүлүк күчөдү жана октагондун ичи ысыгандан ысып барат деп айтсак болот. Кызыгандан кызып барат, ушунчалык экөө тең жеңишке жетем дегенде ак эткенден так этип турат. Мына ушунчалык даярданып келгенден кийин беттеште жеңишке жеткенден өткөн рахат жок болушу керек. Джонсонго дагы бир ирет мына сокку узатты Адилет Ибраимжан уулу. Бул раундда деле мына ушул биринчи номер менен иштеген каргас болот, себеби Мирбек Асеков өзүнө ыңгайлуу аралыкты, дистанцияны сактап калуу үчүн акырындап артка чегинип туруп андан кийин Адилет кирип келе жаткан учурда гана аралыкты кыскартып барып сокку узатууга бел байлайт. Анын бүгүнкү беттештеги тактикасы демек дал ошондой. Андыктан акырын артка чегинип, эгерде торчого жакындап бара жатса анда каптал жакка ары бери жылып барат дагы. Үчүнчү ирет кудайым, же буга чейинки бир жолкусу даана эсимде ушул хайкикти Адилет Ибраимжан уулу өтө сейрек эмес, мындай көп колдонгон мушкерлердин катарына кирет деп айтсак болот. Бирок эгерде ушул Адилетке ушул хайкикти аткарган учурда кандайдыр бир ошого каршы ыкманы даярданып чыга турган болсо анда Адилетти ыңгайсыз абалга калтырып коюшу толук ыктымал. Айрыкча мына Хабиб Нурмагомедовдун стилинде беттешкен мушкерлер мына ушул сокку узаткан учурда ичке кирип келип буттан алып жерге чаап тейкдаун менен андан кийин мына ошол бир колун бошотуп алып кечке
соқ ұзатқан ұшырлар болады, бірақ емей ал идеалды түрдегі сөп далышындай азы болса. Қайрадан әлі әділет Ибраим Джануылы Мирбек Асековты мына жерге жатқыру алды. Мирбек Асеков 1995 жылы түрілген болса, әлеме әділет Ибраим Джануылы 1996 жылы. Екен ортасында бір ғана жаш айырма бар, бір жаш тең жаш деп қойсақ болады. Таңдықтан екі дейірлік тең мұшкерлер. Ошондо эки тең 23-22 жаштын тегерегинде. Жана өтө ыңгайлуу оппозицияны ээлеп алды дагын Адилет Ибраим Жанулу үстөккө бостук чабуулдарды иш жүзүнө ашырып атат. Экинчи раундун бүтөрүнө дагы 2 минутадай убакыт бар. 2 минута мына ушул ыңгайсыз позицияда жатуу деле жакшы эмес. Ошондуктан эми Мирбек Асеков ордунан туруп кеткенге аракет жасап көрөбү, жок активдүүлүк жок болуп калгандыктан демек туруп таймашты улантууну буйурду. Атандашынын үстүнө жөн эле чыгып албастан ал жерде сөзсүз түрдө бир пайдалуу кыймыл аракеттер жасаш керек. Антпесе толугу менен калыста укугу бар. Кайрадан ордунан туруп мына ушул баштапкы абалына буларды келтирип койду. Адилет Ибраим Жанулу көбүрөөк ушул жеңишти каалап жаткандай, ал уламдан улам мына атаандашын качырып барып белге кирип келип жана лоу-кик, хай-кикке чейин соккуларды ишке ашырып атат. Албетте анын баары өз максатына жетпесе дагы мына ушул анын активдүүлүгүн өзгөчө баса белгилеп коюш керек болот. Бек Асеков эми атаандашын соккусун күтүп эле туруп бербестен өзү дагы чабуулга чыгып баштады. Ушул экинчи раундтун бир жарымынан баштап андан кийинки үчүнчү раундда көбүнчөсү мына ушул беттеши жайлап баштайт. Анткени булар толугу менен атаандашына каршы ыңгайлуу өздөрүнө бир комфорттуу зонаны таап, ошону тандап таап алышат дагы. Мына ошонун негизинде беттешти өздөрүнүн планы боюнча ишке ашырып баштайт. Биринчи кезекте алгачкы секундаларда бардык эле мушкердин негизги максаты өзүнө ыңгайлуу дистанцияны сезип, ошону таап алуу. Аны тапкандан кийин атаандаштын күчтүү алсыз жактарын иш жүзүндө теория жактан билсе дагы иш жүзүндө ошону аңдап байкайт дагы анын жыйынтыгында беттеште ошого карап улантып баштайт. Негизи мушкерлер өтө ийкемдүү, алар кандай абал болбосун өтө бат көнүп мына ошондон тыянак чыгарып кеткен, тыянак чыгара турган чечимдерди бат кабыл алган мушкерлер. Ошондуктан булар мына ошол октагондун ичинде жүрөт, жүрөгүндө жалы бар мушкерлер гана бул жака чыга албаса, албетте бардык эле кыргыздын мырзалары өзүнүн бактысын дал ушул жерден сынап көргөнгө даяр эмес. Жана экинчи раунд ал учурда соңуна чыкты, бирок калыстар тараптан беттеш токтой элек. Уламдан улам аралыкты кыскартып атаандашына жакындап бара жаткан кайрадан эле Адилет Ибраим Жанулу таң калыштуу 5 мүнөт эбак эле бүттү. Эми гана ушул 10 секундда калганы тууралуу кабар берилип атат. Дээрлик булар 5 мүнөт эмес 6 минутадай, 6 минутага жакын беттешти. Бири бирине ийгилик каалап атат, ыраазычылык билдирип атат. Азырынча беттеш соңуна чыга элек. Экинчи раунддагы көзгө урунту учурлар. Мына ошентип Мирбек Асеков жана Адилет Ибраим Жанулунун ортосундагы 3-5 мүнөттүк башталуу алдында турат. Калыс болсо Мирбек Асековдун келип абалын бир сыйра сурап көрдү дагы. 3-чү раундка старт берилди. Жана Адилет Ибраим Жанулу 1-2 раунддагынан дагы дымагы күчөгөн сыяктуу, анын көздөрү кадимкидей жанып турганын ушул жерден байкасак болот.
бирок канчалык атаандашын жеңип алганга аракет кылбасын, эми Мирбек Асеков дагы оңой жол эмес, ошондуктан буга чейинки эки раундда өзүн чындыгында бир топ жакшы алып жүрө алды. Болгон ушул оң көзү, оң көзүнүн оң жак капталы, оң кашы ошол жагы бир аз жабыркап калган сыяктуу. Мирбек Асековду ошондуктан оң колун өтө бийик көтөрүп ошол оң жагын тосуп атат. Бул бир жагынан хайкик, дагы ушул оң тагыраагы Адлет Ибраимжановдун сол буту ушул хайкик аткарганда баш сөөктү көздөй соккуларды узатып атат. Ошондуктан бир жагынан бул түгөл Арапбай уулунун ушул Мирбек Асековго оң колумду эч качан түшүрбө деп берген тапшырмасы болушу керек. Себеби хайкик өтө күтүүсүз болот дагы, ал эгерде өз максатына жетип калса беттешти алдыруу ээсин, жеңишти алдыруу ээсин. Бул жеңиштин, бүгүнкү беттештеги жеңиштин куну өтө жогору. Ошондой эле Шердок порталына бул көрсөткүчтөр жазылат жана ал түздөн түз кийинки карьерасында дал ушул жеңиштердин саны кийинки беттештерде таасирдүү таймаштарды өткөрүү мүмкүнчүлүгүнө албетте шарт түзүп берет. Активдүүлүк керек эки тарапка тең, жөн гана бири бирин тооруп коюп жүрө бербестен сөзсүз түрдө соккуларды узатуу керек. Мына ошондуктан калыс эки мушкерди жакындатып туруп түшүндүрдү деле ошол Замат экөө бири бирин көздөй активдүүлүгүн баштап соккуларды иш жүзүнө ашыра баштады. Мирбек Асеков биринчи ирет анын активдүүлүгүн көрүүдө. Биринчи, экинчи, ой, албетте атайын эмес, атайын соккузаткан жок. Ошол лоу кекте ишке ашырам деп жаткан учурда Адлет Ибраимжан уулу Мирбек Асековго мына белден ылдый сокку узатып алды. Андыктан бул абалдан эми Мирбек Асеков кантип кутулуп чыгат болду экен, баардык эле мырзалар өтө жакшы билет. Белден ылдый сокку бир топ кыйын абалга алып келет. Ал учурда Мирбек менен Адлет экөөсү мына бири бирин түшүндү. Албетте атайын узатылган сокку эмес, андыктан кокустук орун алып кетти дагы. Ортодогу калыс өзүнө келип алуусу үчүн Мирбекке убакыт берип атат, бирок баары бир убакыт чектелүү, толугу менен өзүнө келгенге чейин убакытты чойбойт дагы. Бул жерде кайсыл бир убакыт берет. Мына даярбы? Андай болсо беттеш кайрадан уланды. Мына убакыт ошол жерде токтоп турду дагы. Кайрадан 3 минута ушул жерден кетип баштады. Демек бул үчүнчү, акыркы чечүүчү раунд. Ушул 3 мүнөт ичинде мушкерлер өздөрүн жакшы жагынан көрсөтүп калбаса, анда беттеш соңуна чыгат дагы. Баардык нерсе, чечим ушул калыстардын колунда болуп калат. Мирбек Асеков толук эле өзүнө келип калган сыяктуу, мына кадимкидей эле беттешти өткөрүп атат жана Адлет бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ошол Замат атаандашын качырып кирип барган жок дагы. Бир аз отуруп тур деле. Азыр лоу кик тескерисинче Мирбек Асеков тараптан. Мирбектин ушул соккусу кадимкидей күйөрмандардын көңүлүн көтөрдү. Алар, күйөрмандар жандана түштү. Ошентсе дагы бир соккудан кийинки аны улап кете турган чабуулдар Мирбек Асеков тараптан ишке ашкан жок. Ошентип Мирбек Асеков мына жалгыз соккудан кийин кайрадан биринчи, экинчи раунддагыдай атаандашын күтүп калды эле. Азыр тек даун ишке ашышы керек. Бир сыйра октагондо айланып чыкты дагы Адлет Ибраимжан уулу Мирбекти мына жерге басып жыгылды. Эми ушул жерден акыркы 1.5 мүнөт ичинде упай чогултуп жакшылап иштеп калганга аракет жасаш керек. Тизеси менен атаандашын да ичине такап алып туруп ал жактан сокку узатуу аракетин көрүп атат жана бул жерде кайрадан артка өтүп кетти. Ушул абалдагы бир топ ыңгайсыз, айрыкча атаандашың артыңа өтүп кеткен учурда сокку кайсыл жактан келерин
так анықтап білу өте қиын. Ошондуктан соқларын барын болбосо дагы бир нечесин өткөрүп алышын толук ыктымал. Мирбек азыр чыккан дагы менен чабуулга чыгып атат. Эки ирет аны ишке ашырып көрдү. Жана Мирбек Азамат бул абалдан кутулуп чыгып кеткендей көрүндү эле. Ошентсе дагы баары бир буттан чалып кайрадан мүлдүрөт чындыгында Мирбек Асеков Адлет Ибрайымжан уулун жерге жаткыруп алды. Эми 20 секунда ичинде колдон келишинче көбүрөөк сокку узатып калганга аракет жасаш керек. Антпесе биринчи жана экинчи раундда толугу менен Адлет Ибрайымжан уулу үстөмдүк кылган жана ал учурда беттеш соңуна чыктыго дейм. Уакыт аягына жете элек болчу. Демек ушул ортодо жанагы белден ылдый сокку узатып алганда уакытты токтоткондо ошол жерде демек көбүрөөк убакыт кеткен экен дагы. Жыйынтыгында бул беттешти аягына чыгардык. Эки мушкер тең бири бирин өтө сыйлап бири биринин колун көтөрүп мына жеңишке жеттиң деп экөө тең бири бирине чындыгында там берди. Бул өтө жакшы айкөлдүк деп айтсак болот. Бирок калыстар тоо өздөрүнүн чечимин чыгарат. Биринчи экинчи раунд Адлет Ибрайымжан уулунда калганын анын пайдасына чечилген болсо анда 2-1 эсебинде менин оюмча Адлет Ибрайымжановго жеңиш ыйгарылат болушу керек. Асеков үчүнчү раундда бир топ активдүүлүгүн айрыкча үчүнчү раундун аягында жакшы кыймыл аракеттерди жасады. Бирок ал жетиштүү болот болду экен. Расмий чечимди күтүп туралы. Победу одержал боец красного угла. Адлет Ибрайымжан уулу дал ошондой 2-1 эсебинде Адлет жеңишке ээ болду. Биз Адлет Ибрайымжан уулун айыгышкан күрөштө татыктуу жеңишке жетиши менен куттуктайбыз. Жана ошентип Мирбек Асеков алдагы татыктуу беттешти өткөрдү. Андыктан Мирбек Асековго кийинки турнирлерде, кийинки таймаштарда ийгилик каалмакчыбыз. Эки мушкер тең бүгүнкү беттешке өтө жакшы даярданган экен. Бизге татыктуу сонун кооз таймашты сунуштап беришти. Эми болсо үчүнчү жуп эсиңиздерге салып коелу. Бул WEF 57 Selection 16 турнири. Ал эми бизде Кыргызстанда WEF деп чындыгында элге сиңип калган WEF 57 Selection 16 турнири деп айтсак болот. Мына ушул WEF'тин алкагындагы үчүнчү жуп Selection 16'нын алкагындагы Бектурсун Айдашев жана анын атаандашы Мунарбек Бектурбек уулу. Мына ушул эки мушкер 66 килограмм салмак чен бирдигинде беттешет. Алып баруучунун сөзү угулат болду экен. Кулак төшөп көрөлү. Айдашев Бектурсун, Божская область, Каракулжинский район, весовая категория 66 килограмм, рост 175 сантиметров, количество проведенных боев 0, дебют, вид спорта, боевое самбо, команда лига, тренер Арапбай улу Түгөль. Мына ошентип эки мушкер менен тең таанышып алдык. Айрыкча Мунарбек Бектурбек уулу, ал кызыл бурчтан чыккан мына кара чолок шып менен турган мушкер. Ал анын сөздөрү, мына ал тууралуу айтып атканда алып баруучунун сөздөрү толук угулбай калды болуш керек. Мына ысык көлдүк Балыкчыдан Мунарбек Бектурбек уулу буга чейин 5 беттеш өткөрүп, төртөөсүндө жеңишке ээ болгон жана бир жолу жеңилүү узасын тарткан. Ал эми Бектурсун Айдашев мына ак чолокшу менен чыкты. Көк бурчтан ал өзүнүн ушул WEF'тин алкагындагы дебюттук таймашын өткөрүп атат. Албетте буга чейин негизи жоокердик самбодо дайыма беттештерди өткөрүп жүргөн. Ошентсе дагы эрежесиз эрүүш деген бул албетте башкача.
Андықтан шул алғашқы таймашын өткір отқан чурда күшті ватандашқа туш келіп қалды. Бектурсын Айдашев, Мұнарбек, Бектурбек ұлы, мұна қанчалық ал активді қараңыздар баш көтертпей. Мұнарбек азыр Бектурсынды, Бектурсынға қаршы соққыларды өткір отат. Ары тегерен, бері тегерен бұл авалдан құтыл кетем дегенде қараластан. Бектурсын Айдашев азыр жоқ, тескерсінше Мұнарбек Бектурбек ұлы активдігін көрсетіп отырады. Жекпе-жек бойынша ал Қазақстанда өткен турнирде жеңуші аталып келген Мұнарбек Бектурбек ұлы. Ошондой эле бир топ эреже сыйруучтагы турнирлерде жеңишке ээ болгон. Жеңиш алкагында 4 жеңиши бар. Андыктан Мұнарбек Бектурбек ұлынын азыркы атандашын өтөн кайсы абалга калтырып атканы жөн жерден эмес. Бектурсун Айдашев ушул алгачкы ушул баш көтөртпөй атандашы чабылга чыгып жаткан абалдан кутулуп чыгышы керек болот. Дагы деле оңгайсыз абалда жүрөт ал. Мұнарбек мына толугу менен демилгени өз тарабына алды дагы ушул жерден сокку узатуу аракетин көргөнгө мүмкүнчүлүк болобу? Бирок Бектурсун Айдашев бул Лига спорт клубунун өкүлү, түгөл Арапбай уулунун шакирти. Андыктан биринчи жолу эреже сыйрушка чыгып атса дагы ошол кайсыл учурда өзүн кандай алып жүрүүнү өтө жакшы билет. Ошондуктан дайыма атандаш анын артында жүргөнүнө карабастан таасирдүү соккуларды өзүнө өткөрүп албастан ишенимдүү жүрөт. Азамат Бектурсун Айдашев бул мушкериндагы келечеги кенен деп айтсак болот. Өзү 1998 жылы төрөлгөн 21 августта. Андыктан азырынча бул мушкер 19 жашта болгону. Анын атандашы Мұнарбек Бектурбек уулу, андан 1 жашка уулуу, 1997 жылы төрөлгөн. Экөөнүн ортосунда бир гана жаш айырмачылык бар. Активдүүлүк жок болуп калды эле, ошондуктан кайрадан туруп беттешти өткөрүүгө ортодо калысы буйруп берди. Аркы тарапта азыр бет маңдай менен турган бул балыкчылык Бектурсун Айдашев. Ал биринчи номер менен иштеп атты эле буга чейин. Жана азыр бутка кирип келди дагы. Бул ирет Бектурсунду жерге жыгып алганга жетише алган жок. Бектурсун ошентип кадимкидей активдүүлүгүн күчөтүп атты эле. Бирок баарыбир аягында Мұнарбек Бектурбек уулу кайрадан ийгиликтүү болуп чыкты. Атандашына жерге жаткыруу алды дагы. Бул ирет дагы мына ушул ыңгайлуу позицияда экенине карабастан ишенимдүү соккуларды узатуу мүмкүнчүлүгүнө Мұнарбек Бектурбек уулу ээ боло албай жатат. Муунтукмасын колдоно алат болду экен. Эгерде мына ушул Лига спорт клубунда машыкканы Бектурсун Айдашевтыкы мына ушул лигада машыккандыктан, демек ал мындай абалда оңой менен мойнун берип койбойт. Ал жакта тажрыйбалуу мушкерлер өтө көп жана машыктыруучулар дагы мыкты дагы. Ушундай абалдарды алар машыгууда далай ирет башынан өткөрөт. Ошондуктан мына сиздерге азыр Бектурсун Айдашев ишенимдүү бул абалдан кутулуп кетти эле, бирок ошол замат кайрадан ыңгайсыз абалда калды. Мына Хабиб ныкмасы деп айтсак болот. Азыр Мұнарбек Бектурбек уулу колдонуп аткан бир буту менен анын сол колун жапты, ал эми оң колун сол колу менен жаап туруп, ошол бир колу бош калып туруп, ошол менен баш сөөктү көздөй соккуларды узатып атат. Мына биринчи раунд толугу менен ушул Мұнарбек Бектурбек уулунун пайдасында келе жатат деп айтсак болот. Бирок акыркы учурда Бектурсун Айдашев мына бир аз болсо да упай алып калганга мүмкүнчүлүк алды. Акыркы секундалар, азыр тизе менен сокку узатты, бирок жерде жаткан учурда эмес. Андыктан бул толугу менен эреженин алкагында. Кандай кооз тейк даун Мұнарбек Бектурбек уулу чыныгы кыргыз күрөштөгүдөй ушундай жерден көтөрүп туруп далысы менен жерге чапты эле, бирок убакыт биринчи раунд соңуна чыгып калды. Эки мушкер тең өтө чарчаган экен, себеби ушунчалык активдүү динамикалуу беттешти өткөрдү. Мына кайталоодон биринчи раундун көзгө урунтулуу учурларына
назар салава. На ВЕФ 57 селекшн 16 турниріндегі 3-чі джуб Бектурсын Айдашев менен Мунарбек Бектурбекулдын ортасында олуда. Ақ аралаш қара Чолоқ Шымчан бұл көк бұрштан шыққан Бектурсын Айдашев. Алеме көк қара Чолоқ Шымменен қызыл бұрштан шыққан Мунарбек Бектурбекулы. Ысык-Көл жана Ош облусунун өкүлдөрү бири-бирине каршы беттеш атат. Бектурсун Айдашев Каракулжадан, Сары Күнгөй айылынан, Алеме Мунарбек Ысык-Көл облусунун Балыкчы шаарынан. Экинчи раундту Бектурсун Айдашев бир аз башкачараак өткөрө баштады. Ал ушундай чабуулга чыкканга дагы мүмкүнчүлүк алгандай көрүнгөн. Ошентсе дагы Мунарбек Бектурбекулу шамдагайлык кылып бутка кирип барды эле. Бектурсун Айдашевтин даярдыгы өтө мыкты экени билинип турат. Кандай позиция, кандай абал болбосун, баары ал үчүн тааныш мындай абал болуп сезилип атат дагы. Ошондуктан канчалык Мунарбектин активдүүлүгүнө карабастан бул абалдан кутулуп кетип аткан азыр муунтукмасына Мунарбек түшүп калды окшойт. Бектурсун Айдашев кадимкидей муунту атат. Өтө кооптуу абал, бирок бул ирет башын чыгарып кеткенге жетишти. Ошентсе дагы бир топ абалы начарлай түшкөн болушу керек. Ал учурда Бектурсун Айдашев ордунан туруп кеткенге аракет жасады, бирок баш көтөртпөй Мунарбек кайрадан атаандашында бушта такап турат. Эки мушкер тең чарчады, бирок ошого карабастан азырынча жеңиш эки тарапты, эки мушкердин бирөөсүнө ыйгарыла элек. Ошондуктан аягына чейин аракеттер көрүлөт. Бул ирет болсо мына Мунарбек муунту ыкмасын колдонду. Бул жерден албетте бул ыкма толук ишке ашпайт болчу, анткени абал дал ушундай позиция, мындай муунту атаандашын утуп ала тургандай позиция эмес эле. Азыр болсо мына Бектурсун Айдашев бир аз эс алып алайын деп эле жатса керек, бирок бет талаштыра Мунарбек Бектурбекулунан азыр сокку өткөрүп алды. Активдүүлүк эки тараптан тең жок болгондуктан туруп кайрадан таймашты өткөрүүгө ортодо калсы буйрук берди. Мунарбек көбүрөөк чарчаган сыяктуу, жана Бектурсун деле алыстан туруп ушундай кросс соккуларды ишке ашыра баштады. Мунарбек алеми Бектурсун атаандашын каршы эркинден кармагысы келет, колдору таптакыр түшүп калган. Бул албетте чарчагандын белгиси. Канчалык ушул колду өйдө кармап жүрөйүн деп ойлобосун. Азыр болсо мидл кик ал Бектурсундун аткаруусунда болду эле, бирок мидл киктен кийин өзүнүн баш сөөгүн көздөй бир нече соккуну өткөрүп алды. Жана Бектурсун далысы менен партерде жерде элеме Мунарбек ушул абалдан кутулуп. Бектурсун болсо азыр үч бурчтук ыкмасын колдонуу аракетин көрүп атат. Эгерде бул ыкма иш жүзүнө ашып кетсе, ал түздөн түз жеңишке Бектурсунду алып бармак. Мунарбек ушул алгачкы эки раунд ичинде чындыгында өзүнө керектүү упайларды топтой алды, бирок эми аны аягына чейин, жеңишке чейин алып барышы керек болот. 3-чү раунд башталып алдында турат. Ошентип Мунарбек Бектурбек уулу менин жеке эсебимде биринчи жана экинчи раундда толугу менен үстөмдүк кылды. Бирок алдыда 3-чү раунд бар. Айдашев эми эң акыркы мүмкүнчүлүгүн дал ушул 3-чү бөлүктө колдонушу керек болот. Антпесе упай жагынан Мунарбекке алдырып коюшу толук ыктымал. Мүмкүн нокаут, мүмкүн ушул кайруу муунту ыкмаларын колдонуп жеңип кетпесе Бектурсун Айдашевте андан башка мүмкүнчүлүк калган жок.
жана лоу-кик Бектурсундан аткарылсында. Бектурсун чындыгында азамат. Мына ушул Мунарбектин канчалык үстөмдүк кылып активдүүлүк кылганына карабастан, Бектурсун мына ушул алгачкы үстөкө бостоку соккулардан активдүүлүктөн кутулуп чыгып кетти дагы. Мына азыр кадимкидей позициялык чабуулга эки тараптан тең өтчүдөй. Азыр дагы бир соккуну өткөрүп алды Бектурсун. Жана ал учурда Мунарбек кайрадан мына ошол ичке кирип артырып Бектурсунду мына жерге жаткырды эле. Бирок бул абалдан эми керектүү упай чогултуп кетүү деле оңой эмес. Себеби дал ушундай жерде жатканына карабастан, буга чейинки эки раундда Бектурсун Айдашев бир топ жакшы коргонду эле. Азыр кайрадан үч бурчтук ыкмасына түшүп калгандай, мына бир колун алдырып мойну менен кошо, бул өтө кооптуу. Жана муунтуп жеңишке жетип алышы дагы толук ыктымал. Өтө алсыз, ой-ой-ой, мына азыр өзүн таштап ийди дагы. Бул жерде Бектурсун Айдашев ошентип Мунарбек Бектурбек уулун ушул үчүлтик үч бурчтук тагыраагы ыкмасы менен утуп алды. Мунарбек Бектурбек уулу азыр өзүнө толук келе албай жатат. Дарыгерлердин көмөгү керек сыяктуу. Албетте өзүнө келет. Мындай жерде бир аз ушул уктап кеткенге аргасыз болду. Мунарбек Бектурбек уулу мына толугу менен биринчи, экинчи раундду өзүнүн пайдасына чечип, бирок Бектурсундун ушул кылтагына илинип калды дагы. Бектурсун Айдашев мына татыктуу жеңишке ээ болду. Жөн гана утуп алган жок, ал талай ирет өтө көп ирет соккуну өзүнө өткөрүп алгандан кийин аягында муунту ыкмасы менен жеңип кетти. Бектурсун Айдашев азаматына дагы бир ирет кайтылууда бизге көрсөтүп атат. Азыр болсо расмий чечим чыкмакчы, бирок ким жеңишке жеткени бизге белгилүү. Бектурсун Айдашев мына сиздердин назарыңыздарда, калсын сол жагында турат. Ал эми Мунарбек Бектурбек уулу аны дарыгерлер алып кеттиби же октагондун ичиндеби? Жок, бул жакта көрүнбөйт. Демек ошентип 66 килограмм салмак чен бирдигинде беттешкен Бектурсун Айдашев өзүнүн дебюттук таймашында жеңишке ээ болду. Азамат, куттуктайбыз жана Мунарбек Бектурбек уулуна кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Өтө жакшы таймашты өткөрдү, бирок Бектурсун Айдашевтин ошол муунту ыкмасынан кутулуп чыгып кете алган жок. Азыр болсо кезектеги жуп бул төртүнчү жуп болмокчу. Бүгүнкү күндүн эсебинен WEF 57 Selection 16 турнириндеги Ринат Саякбаев сиздердин назарыңыздарда. Демек калсын кызматын ал аткармакчы. Кыргызстанда белгилүү мушкер, WEF'тин бир нече ушул турларында чыккан жана ошондой эле M1 турниринде дагы өзүнүн күчүн сынап келген Ринат Саякбаев демек бүгүнкү азыркы жупта өзүнүн калыстык кызматын аткарат. Элдар Токушев бул кызыл бурчтан чыккан мушкер, ал эми көк бурчтан Жоробек Үсенбаев чыкты. Ал учурда мына Жоробек Үсенбаев азыр үстөкө бостук чабуулдарды иш жүзүнө ашырып атат. Жоробек Үсенбаев 1994 жылы төрөлгөн. Ал Бишкек шаарында мына төмөнкү Аларча же болбосо Нижний Аларча деп бизде бишкектегилер жакшы билет, ошол жакта жашаган, өзү Жалал абадтан болот. Алабука районунан 1,73 м боюнун узундугу. Ошондой эле Жоробек Үсенбаев азыр өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп аткан учуру. Анын атаандашы Элдар Токушев Караколдон. Бою 1,77 м, бирок азыр бул жерде эч кандай бойдун деле кереги жок сыяктуу болуп калды. Себеби кайруу муунту ыкмалары көбүрөөк колдонулчудай. Үч илтик ыкмасы ушул жерде мына муунтуп утуп кеткенге толук мүмкүнчүлүк бар. Бирок бул абалдан чыгып кеткенге шарт түзүлүп калчудай. Жана азыр Элдар Токушев канчалык бул ыкманы иш жүзүнө ашыра алат? Ой, мына азыр ушул жерден үстөкө бостук чабуулдар орун алып атат. Элдар Токушев жана Ринат Саякбаев беттешти токтотту. Ошентип
бокс бойынша Ысык-Көл облысының чемпионы олып жүрген Элдар Токушев азыр ошол муунту ыкмасын колдонуп, бирок албетте түздөн түз муунту ыкмасы эмес, сок узатуу менен ийгилик жаратты жана Ринат Саякбаевдин негизинен токтоткону туура. Антпесе буга чейинки беттеште биз көрдүк, Мунарбек Бектурбек уулу араң дегенде өзүнө келди. Андыктан ошол жерде муунту путуп алдыбы же сокку узатып атыпты, жеңишке жеттиби аны билүү чындыгында өтө кыйын болуп калды. Кайтылуудан дагы бир ирет карап көрөлү. Баш сөөктү көздөй сокку узатып атты эле. Өзү октагондун ичинде далай убактысын өткөргөн Ринат Саякбаев мына абалды толук түшүндү дагы. Демек Элдияр Токушевди жеңишке жетти деп чечим чыгарды. Иш жүзүндө дал ошондой деп айтсак болот. Мына расмий чечим дагы бир ирет угулалы. Элдияр Токушевди мына жеңиш менен куттуктайбыз. Жана бүгүнкү күнгө белгиленген эң акыркы беттеш WEF Selection 16 турниринин 5-чи жолу, ал эми калган таймаштар кийинки эртеңки күнгө берүүбүздө сиздерге сунушталат. Жана Кайрат Мусаев пайда болуп калды. Кайрат Мусаев демек өзү келген экен буга чейин. Кайрат Мусаевка кулак түшөйлөн. Мастер спорта WF Selection. Итак, профессиональный рекорд. 2 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Команда Ахбарс. Поприветствуем. Накалыс Канатов демек алгыр деген кайманаттын ээси, көк бурчтан чыккан мушкер, анын атаандашы Элбек Батыралиев. Команда Стронг, тренер Аширов Садык. Встречаем Батыралиев. Элбек Батыралиев бул Ысык-Көл Караколдон, ал эми Калыс Канатов алдагы Ысык-Көлдөн Темир айылынан, Темировка деп. Жакшы билет албетте Темировка айылынан. Мына ушул Калыс Канатов көк бурчтан мына карама каршы тараптар турат. Ал эми кызыл бурчтан чыккан көк кара өңдөгү жолокшу менен ал Элбек Батыралиев. Экөө тең. Албетте спорттун бир нече түрлөрү боюнча мыкты беттештерди өткөрүп жүргөн жана ал учурда чабуул башталары менен ошол замат муунту ыкмасы колдонулуп кетти. Муунту ыкмасын азыр Элбек Батыралиев ишке ашырып атат. Калыс Канатов алгыр деген кайманаттын ээси Калыс Канатов бул абалдан кутулуп чыгып кете алат болду экен. Караңыздарчы мына Элбектин ушунчалык туура ыкманы колдонуп атканын. Эки буту менен атаандашынын буттарын бири бирине жакын кармап туруп ал эми мойнун ушинтип эки колу менен мына муунтуп атат. Бир колун кошуп муунту жок, андай эмес. А мындай болсо бул абалдан негизинен чыгып кетсе болот. Ооба, анткени бир колду кошуп туруп муунтканда мына ошол ыкма өтө туура болуп эсептелмек. Алгачкы минута артта калды жана биз ушул алгачкы минута деле бир топ ушул көзгө толумдуу кыймыл аракеттерге күбө болдук. Азыр акырын атаандашын артына өтүп кеткенге аракет жасаса бул жерде болсо ошол Калыс Канатов азыр ыңгайлуу позицияны ээлеп алды. Эми абалды жакшылап оңдоп туруп эми баш сөөктү көздөй сокку узатат. Жок, андай эмес, кайрадан эле атаандашын артына Элбек Батыралиев өтүп кетти. Элбек Батыралиев 1995 жылы төрөлгөн. Ал Калыс Канатовго караганда 2 жашка улуу жана бир топ тажрыйбалуу. Экөөнүн боюн узундугу дээрлик бирдей, бирок бул жерде туруп беттеш өткөрбөгөндүктөн ал деле дээрлик маанилүү нерсе эмес. Мына муунту ыкмасы азыр колдонулуп баштады жана ошентип жеңишти Элбек Батыралиев өз тарабына алып кетти. Калыс Канатов мына ушул алгачкы беттеш башталгандагы ыңгайсыз абалдан аягына чейин кутулуп кете алган жок. Элбек Батыралиев мына муунту ыкмасы менен ошентип жеңишке ээ болду.
Батыралиев! На Элбек Батыралиевте ишенимдүү жеңиши менен куттуктайбыз. Болгону 3 минута гана булар беттешти. Азыр кайталоодон сиздер ушул кантип жеңишке жеткенин байкап алсаңыздар болот. Эле мен сиздер менен коштошо турган убакытка келип жеттим. Кызматыңыздарда Эркин Абдуллаев болдум. VEF 57 Selection 16 турнирин калган бөлүгүн эртеңки берүүдөн көрө аласыздар. Thank you.